Ассалому алейкум, амансыңарбы, агалар? А болбосо айтчы, жаным, мен үчүн. Калган жатканда. Жаткандан жакшы эле көрөм, жакшы эле көрөм, жакшы эле көрөм өзүңдү. Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мистер Кежи каналынын катталуучулары! Бүгүн сиздер менен чогуу мына ушундай күндүн аптабында, күндүн ысыгында кайсыл жерге барып эс алып, кайсыл жерге барып сейилдеп келем деп ойлонуп жаткан болсоңуздар, сиздерге мына ушул жааттан көрсөтөбүз. Тагыраак айта турган болсок, бул жакта бассейн, Ош областы, Өзгөн районуна караштуу Куршап айылы. Куршап айылынан, ушул жерден, Кайнар ресторанынан ылдый 2 километр түшсөңүздөр, Алга айылында. Сиздерге толук көрсөтөбүз, андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Бул жерден көрүп турганыңыздардай, мына Кайнар рестораны, ушул жака түшүп барасыздар. Бүгүнкү күндө ушул артист жигиттер келген, ушулардын коштасында. Келиңиздер. Ассалому алейкум, кандай, жакшы келдиңерби? Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, кудайга. Жүрөсүзбү? Аман эсен келип алдыңарбы? Жакшы, байке. Ассалому алейкум. Тез кабар чакырган экенсиз, келип калдык. Жүрүңүздөр анда. Мына ошентип сиздер ушул түз жол менен түшүп келгениңиздерде, бул жерде мына орто мектеп, Кимсанбай Ботобеков атындагы орто мектеби бар. Мына ушул жерден келгениңиздерде Арап Финазаров көчөсү алдыңыздардан чыгат. Бул жерде сол жакта аялдама бар. Мына ушул жерден солго кайрылып киресиздер. Солго кайрылып киргениңиздерде, 500 метр жүргөнүңүздөрдө сиздер келүүчү, эс алуучу жай дал ошол жерде болот. Мына ошентип биз сиздер эс алуучу жайга дагы жетип келдик. Келсеңиздер, мына ушундай сөрү тапчан арканын алдына келесиздер. Бул жагында суу боюна түшсөңүздөр болот. Азыр эми бул жерде, ушул жерде иштеп жаткан агаларыбыз ушул жерде экен. Эми агаларыбыз менен бир сүйлөшүп өтөлү. Ассалому алейкум, кандайсыз, Алеке? Жакшысызбы, жакшы отурасызбы? Ден соолуктар жакшыбы? Жакшы иштеп атасыздарбы? Күн ысып, элдер келе баштаптыр. Ооба. Жакшы, биз дагы келип калдык. Жакшы, кош келипсиңер. Ушул жерде иштеп аткан экенсиз, келип бир көрүп, эс алып отуруп кетели деп. Эми бул жерден бир аз айтып кетсеңиз, эмнелер болуп атат? Тамак аштар болуп атабы? Бассейн бар экен бул жакта. Эми эс алуучулар келгенде бул жерде эмнелер бар? Бул жерде эми бул бассейн номер үчүнчү деп айтылабыз да. Үчүнчү. Айылда үч бассейн бар, ошо үчүнчүсү ушул бассейн. Бул жерде чоң бассейн бар, эркектер кире турган, чукурлугу чукур, 2 метрдей. Анан аялдардыкы, жаш балдардыкы отдельно бөлөк. Анан балык алып келгенбиз, форель балык. Аны дагы келгендер, каалоочулар келип, издеп табып келип, кууруп жеп, өздөрү дагы алып кетип атат үйлөрүнө. Балыкты ушул жерде өзүңүздөр кууруп, даярдап бересиздер, э? Анан кабиналар бар, төрт беш кабина, сөрүлөр бар сыртта, анан могу суунун үстүндө дагы сөрүлөр бар эс алып отурганга. Ал жерге да элдер келип, күн мурунтан эле мына жерди занят этип коеюн, занят этип коеюн деп, алар жакшы. Алдын ала Шүгүр, э. буйртма берип кетип атышат, э? Анан дагы ошо адашкандар болуп калып атат. Келатканда мектептин жанынан остановка бар да, өткөндө ошо остановкадан эле солго бурулса, туура таап келет да. Кээ бирөөлөрү туура наркы бассейндерге адашып, кайра бул жака келип атат. Телефондошуп, убактысын кетирип. Анан бул жерде ошо эртең менен кечке бассейн тынымсыз иштеп турат. Поварларыбыз бар өздөрүбүздөн. Анан дагы кыздар бар, тейлеп турат жакшы, чайларын карап. Ал эми балыктан сырткары дагы эмне тамактар бар? Балыктан сырткары заказ берсе, плов даамдайбыз. Куурдак бар, дымда май бар. Өзгөн күрүчүнөн аш деңиз, демек. Өзгөн күрүчтөн аш да. Жакшы, канча килограмм десе, ошону буйртмасына карап туруп демдеп берише берет. Поварларыбыз жакшы. Тынымсыз кабыл алып атабыз, тынымсыз келип атат. Дагы калгандар, укпагандар болсо да, келип эс алып кеткиле, жакшы, эс алуу жайы жакшы. Азыр мындай бүттөн тартып, сууга түшкөндөрдүн баарын көрсөтүп кетсең бул жагын. Мына ушундай экен, урматтуу көрүүчүлөр. Сиздерге кыскача биздин агабыз маалымат берип өттү. Эми сиздер мына ошол жактардан толук көрүп, өзүңүздөр келип, көз менен көрүп, ушул жерге келип эс алып, өзүңүздөрдү сергитип кетсеңиздер болчу да экен. Андыктан сиздерди мына ушул агабыздын үчүнчү бассейн деп калды, үчүнчү бассейнде күтөбүз, келиңиздер. Мына азыр форель балыгын кармап турабыз. Көрөбүз, бирөөнү кармап. Орточосу да бул, а? Азыр орточосун көрөбүз, канча килограмм чыгатынын. О, мына. Ушул канча чыгат? Тартып көрөйлү анда. Эми бирок 1 килограмм. 1,55 экен, а? Жакшы. Мынау эми балыгыбыз да даяр болуп келе жатат. Балыгыбыз да даяр болуп келди эми. Балыктан ооз тийип көрөйлү, кандай болду экен, э? Карайлы. Кандай экен? Сонун экен? Болуптур. Сонун экен, а? Ошондой экен. Мына ушундай экен, урматтуу көрүүчүлөр. Сиздерге кыскача биздин агабыз маалымат берип өттү. Эми сиздер мына ошол жактардан толук көрүп, өзүңүздөр келип, көз менен көрүп, ушул жерге келип эс алып, өзүңүздөрдү сергитип кетсеңиздер болчу да экен. Андыктан сиздерди мына ушул агабыздын үчүнчү бассейн деп калды, үчүнчү бассейнде күтөбүз, келиңиздер.